Ассаламу алейкум дагы бир жолу, туугандар, Профсоюз KG каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, баарыңыздардын кушубак күнүңүздөр менен! Биздин бүгүнкү видеодо Kia Optima, баарыбыз жакшы көргөн автоунаа. Бул автоунаа 2019-жылкы машина, полный ураж комплектацияда, туугандар. Сыртынан сүрөттөрүн коюп койдук, ошодон көрсөңүздөр болот. Дагы бир жолу видео обзордон да көргүлө. Сыртында машина такси тармагында жүргөнүнө байланыштуу оклейкалар уже өзүңүздөр көрүп тургандай бир аз кетип баштаган. Могул жеринде бир мятина бар экен. Бул жерде ээси айтып атат, парковкада ушундай кылып тебип салыптыр деп. Бул жерге дагы туура эмес парковка кылган го тууганыбыз. Башка сыртында, туугандар, башка эч нерсе деле жок, эч кандай кемчилик көрө албадым. Резиналары өзүңүздөр көрүп тургандай, состояние летний. Стоп, стоп, токтосоңор. Биринчи подписацияны басып, лайктан басып, бир комментарий жазып койгула, анан кийин видеону уланталы. Кожаный салон, комплектация полный, электропакет, полный электропакет: передний, задний, блокировка, разблокировка, зеркала электронные, мультируль, подогрев сиденья бар, туугандар. Машина полный комплектацияда, автозапуск менен жүрөт, бесключевой доступ жок, туугандар, только автозапуск. Машина эки объемдо. Машинанын пробеги 300 643 пробег болуп калыптыр. Машина азыркы учурда ИПда оформленный, лицензиясы даяр, страховкасы декабрга чейин экен, туугандар. Ошол бойдон айдай берсеңиздер болот. Төлөп бүткөндөн кийин өзүңүздөрдүн наамыңыздарга өткөрүп алсаңыздар болот. Путевой лист берилбейт экен, бизден алсаңыздар болот. Бизде паркта иштесеңиздер, 2,5% менен иштеген болсоңуздар, биз сиздерге путевойду бекер берүүгө даярбыз. Ал эми лицензиясына айына 1000 рубльдан ошол машинанын ээсине төлөп турат экенсиздер. Достор, бул машинада дагы жана айтып өткөндөй, полный комплектация болгондугу үчүн люк да бар, панорамный крыша. Менимче, бул машинаны издегендер көп болсо керек. Мага аябай көп чалуулар болот эле. Мен төмөндө номер калтырам, ошо менен байланышып, машинанын толук информация алсаңыздар болот. Машинанын биринчи төлөмү 600 000 жана ошондой эле 36 айга 50 700дөн, туугандар. Жана ошондой эле, туугандар, машинага аябагандай, өзүңүздөр көрүп тургандай, тыкан евро коврик да салынган. Машина аябагандай жакшы состоянияда экен, достор. Өзү айдап, өзүнө алып, жакшы карап айдап жүргөн машина экен, туугандар.